Бул аялдар дүйнөнүн булуң бурчунан экстремисттер халифат деп жарыялаган аймакка жашоо үчүн келишкен. Алар айтылган аймактан качып чыгууга жетишти. Эман күйөсү менен Тунистен өздөрүн ислам мамлекети деп аталган топтун Борбор калаасы делген Раккага келген. Биз өздөрүн ислам мамлекети деп атаган топтун видеосун көрдүк. Анда ислам ырлары ойноп жатты. Шарият мыйзамдары орногон айтылды. Биз ошол жакка баргыбыз келди. Күйөсү жоокер болгусу келген. Эман болсо, накта ислам динин туткан өлкөдө жашагысы келди. Биздин суроолорубуз көп болду. Эман, сиз адамдардын башын алып жаткан, жаза катары тирүү өрттөп жатканын көрсөткөн видеолорду көрдүңүзбү? Ал сизди чочуткан жокпу? Оба, экстремист уурдаган үчүн бир кишинин колун кесип салган тасманы көргөнбүз. Бирок экстремисттер бирөөнү өлтүрүп жаткан видеолор аз эле болчу. Ошол кадам ислам динине дал келеби? Биз ал жерге Алла үчүн бардык. Тунистеги жагоо бизге жакчу эмес. Эман Раккага жеткенинде абал ал күткөндөй болбогонун айтты. Биз үрөй учурган нерселерди көрдүк. Мен күн сайын күйөмдүн жана балдарымдын өмүрүнө коркуп жатчумун. Аларды бирөө атып кетип өлтүрөт деп коркчумун. Эмандын күйөсү учурда Ракканын сыртында күрттөр көзөмөлдөгөн абакта олтурат. Эмандын баласы Раккада төрөлгөн. Ал уулун эми аталган экстремисттик топтон болушунча ырак өстүрүүгө аракет кылат. Өздөрүн ислам мамлекети деп атаган топко кошулам деп ойлогондорго кеч боло электе токтогула. Өзүңөрдү сактагыла деп айтмакмын. Экстремисттик топко кошулуп, өлсөң бейишке барбайсың. Алардын убадаларын бардыгы жалган. Аларга кошулсаңар силерди тозок күтөт. Бул балдар болсо экстремисттик топтун көзөмөлүндөгү жашоону гана билет. Эми балдардын ата-энеси өз мекенине жете албай кыйналып турат.